Hangi uydu? АФК, стой пока. Эй, стой, стой. Kutman geçinizler minen ardaktı spor süyücülörü Kırgız Sportu telekanalı nazarınızdardı. Futbol boyunca 17 jaşka çeyinki öspürümdör arasındağı Azia şempionluğunun tando turuna Brauz Bişkek şaharı Dölün Ömürzak Fatınağı stadion degi çe dal uşin tip Gongkong'tun oyuncular hazır çağılığa barı oda ğamdan turan uçur. Men bol sesinizlerge sal ötün dal uşul kızıl tüstögü forma minen Gongkong'tun jaştar öspürümdör kuraması olsa ak tüstögü forma minen Siz жана биз сүйүп колдогон Кыргызстандын улуттук курама команда. Так, Турат Айдор топту мынамын деп алдыга дагы бир узун пас жана экинчи кабаттагы сокку гол. Тилекке каршы гол. Дал ушул Гонконгтун капитаны болгон Чоу Тимоти Стефан бул жерде командасын 1-0 эсебинде алдыга алып чыкты. Стандарттагы абал чындыгында өтө бир кооптуу чыкты. Караңыздар. Дарбазан көз узатылган пас жана экинчи кабатта биздин коргоочунун артынан сүзүп кеткен дагы жыйынтыгында Гонконг сезимдер артта калгандан кийин биздин оюнчулар мыкты жүрүшүн көрсөтөт. Жакшы бир жүрүш, сокку барбы? Бар сокку. Чындыгында дал ушул жерден эми бул жерде Мунарбек Кубатбековдун чыгарып берүүсүнөн көп нерсе көз каранды. Кубатбеков Uzatılgan pas, jana darbazaçı, kar adamna toptu çıga urup çıgargandan top menen Nursultan Mursabekov koldu götürdü, jakın pas kaltırdı, kar adam Mursabekov uzatılgan pas, soku joldunu, uçmirligen top, oy oy, korgoçunun öz ordunda ekenin gördüğünüzdür, Gongkong'un önçülü, negiz jok ilim nuşul emotsiya menen çürük bergenden eşkanday jıyıntık kelberin jakşı tüşünüşüdü. Azır bolsa kese çıkarılıp berdi pas sokku jana darbazanın sırtın gözü kanday keremet mümkünçülük kanday joop berüü orun alat bolish kerek uzatılgan pas jana sokku gol esep sandarı 1-1 Kırgızstan mınamın tep Gürmandardın goldosu menen esepti teŋölgө жетише алды. А бул болсо 9-чу номурдагы оюнчубуз Манас Кубанычбек уулу эсепти 1-1 коштолду жана дагы бир пас карадан топту биздин оюнчулар өз карамагына алды. Ашык багыла жигиттер деп айткым келет жана борбордук бөлүккө чыгарылган пас сокку жолдонобу? Жок. Пас карадан эми гана экинчи кабаттан көтөрүп берди. Дагы эң соңку көз ирмемде Цуй Кинг Яо Исак топту жер менен жакын пас жана Мурсабеков чаманмесине кирип барды. Пас узатылды. Сокку керек, сокку жигиттер. Жок, сокку жолдого мүмкүн болбой. Калганы менен көзөмөл дагы да болсо биз тарапта, ал ортодо. Uzatılgan pas ikinci kabatta kardan Gongkong'tun oyuncularının ilgili yürüyüşüne nazar sala bu yok top bizden oyuncuların karamağında keremet sakto jana Mustafa Seyitkaziyevten sokku ornal yürüyüş kardan ele Nursultan Mursabekov Mursabekov'tun girip arvusu öz sokku joldoybu sokku joldondu birok en sonku göz ilmemderdi nuşul blok Назар салабыз, алдын көздөмүнө узун чыгарылган пас, экинчи кабатта стандарттык абал жана топту толугу менен өскөн Баратовна колго алды. Бул оюнчуларыбыз бир топ жана алардын бардыгы алдыңкы ушул жылдары өзүн көрсөтөт ишенебиз. Дагы бир сокку жана бир аз эле таңбай соккусу кирип кетип чыкты. Мал Стефандын соккусу жана өскөн Баратов Азамат кандай учур болбосун да
топту ал сактап чыгарып кетүүгө үлгүрө алды. Кайтылоодон дагы улам көрсөңүздөр болот. Дал ошол алыскы бурчту көздөйүнө жер менен кубаттуу сокку жолдогон. Эки оюнчу офсайт алган, андыктан алдыга чыгарып берүүдөн эч кандай негиз жок экенин жакшы түшүнүп турат. Айтеңир Нуркамиловдун чыгарган пасынан кийин колту болчу, бирок толуктоо сол жаратат. Арген Эмилбеков узаткан пас, сокку жолдош керек, сокку жолдонду, а бирок бул ирет Байел Турсуналиев. Пастан кийинки жүрүш, албетте ар бир чабуулдар өзүнүн коопун жаратат. Борбордук бөлүктөн сокку жолдоно, узатылган сокку, гол! Гол! Эсеп сандары 2-1 жана Айдар Шарипов дал ушул жерден күйөрмандардын колдоосу менен жакшы укпай турганын дагы колжаңсап өттү. Бул жерде өтө бир керемет жүрүш орун алып калды десем болот. Караңыздар кандай керемет пас. Шарипов бир оюнчунун жазыр өттү жана алыскы бурчка топту кубаттуулугу эмес, болгону ыңгайлуу мушул туура техника менен жол. Алмашууга чыккандан кийинки дал ушул капталсынан кошкон алгачкы тобу жана дагы бир сокку экинчи темп менен, бирок бир аз ушул Баяман Субаналиевке жолдонгон сокку жана түз эле да Кыргызстан оюнчуларынын карамагында. Шарипов керемет пас жана бул жерден эң бир чечүүчү учурда бир аз үндөйбүз. Байел Турсуновтон узатылган пас, сокку жолдоно, мүмкүнчүлүк бар дегиче. Анан мынтип Гонконгдун коргоочулары эң соңку көз ирмемде азыр ийгиликтүү ойноп кетти. Дагы анын жыйын топто Шарипов, Шариповтун калтыран пасы жана сокку, жаман эмес чындыгында эле Баяман Субаналиевке азыр согончок менен ушун туура эмес топту чыгарган жерден азыр абалды көрөбүз. Демек Касыныш кырыгы жаңырды жана Кыргызстандын өспүрүмдөр курама командасы 1-2 эсебинде ишенимдүү жеңишке жетти. Жалпыбызды дал ушул жеңиш менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Самат Сүймалиев жетектеген биздин өспүрүмдөр курама командабыз бүгүн өзүлөрүн татыктуу түрдө көрсөттү. Ал эми алдыдагы оюндарда дагы бизге дал ушундай кубанычтуу эмоциялар тартуулайт деп ишенүү менен сиздер менен коштошомун. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Эфирлер аркылуу амандашканга чейин бар болуңуздар. Алга Кыргызстан, алга Ак Шумкар.